Кийинки коногубуз Калыстар тобунда бүгүн мынакей биринчи жолу отурат. Кыргыз Республикасынын эмгек сиңирген спортчусу, жакында кыргыз күрөш боюнча дүйнө чемпиондугуна ээ болду. Кол чабалар, кол чабалар, урматтуу туугандар. Борьба на поясах деп айтылат дүйнөдө. Жамболот Осмонов, келиңиз, агай. Рахмат. Жалпысынан оюнчулардын баардыгы абдан жакшы ойноду. Ушунча залдын көңүлүн көтөрүп, абдан күлкү, маанай тартуулап берди. Рахмат командалардын баарына. Эң негизги ушул тамашоонун негиздөөчү Эрмек, азаматсың. Баарыңарга ийгилик. Кудай буюрса, Москвадан да жеңиш менен келериңерге ишенебиз да. Кудай буюрса. Рахмат көрөрмандарга баарына. Кутмандуу кечиңиздер менен, ардактуу айымдар, мырзалар, аталар, апалар, Тамашоу лигасынын жалпы күйөрмандары. Мынакей бүгүн 12 октябрь күнү сахнада Тамашоу лигабыздын алтынчы сезонунун ачылышында жолугуштурабыз. Саламатсыңарбы? Урматтуу күйөрмандар, мынакей Тамашоу лигасынын башкы максаты кыргыз тилибиз менен бирге жаштар болгондуктан, быйылкы сезондо жаштардын сезону десек болот. Көптөгөн мыкты жаштар ойномокчу. Ошондуктан мүмкүн болсо, барыңыздар быйылкы сезондо жаңы жылдыздарды, жаңы мыкты кумирлерди издесеңиздер, албетте болот. Анда эмесе бүгүнкү оюнубузду ачык деп жарыялайбыз. Бүгүн сахнада 15 мыкты команда ойномокчу. Анда эмесе бүгүн ойной турган командаларды кол чабуулар менен тосо алалы. Командаларда ар кандай оюнчулар бар. Бирөө туура багыт менен кетсе, экинчиси башкача кетет. Ыраазычылык. Ал эми дагы бир командабыз бар, бул «Калыстар» тобу командасы. Кыргыз Республикасынын эл артисти, «Калыстар» тобунун төрайымы Гүлнур Сатылганова. Көкүрөктөн чыккан жылуу сезим жан дүйнөмдө барып орун алса, башкаларга. Режиссер байкебиз Эрнст Абдыжапаров. Патриот байкебиз, режиссер байкебиз Рысбек Жабиров. Ne eser ne hasar kaldı inan aşkından. Стилист, дизайнер Замира Молдошева. Эстрада ырчысы, Тамашоо лигасы менен ар дайым бирге Урмат Усенов. Супер KG порталынын директору Бактыгүл Сокушева. Жана ошондой эле Кыргызстандын футболунун капитаны, футбол курама командасынын капитаны. Кечээ мурда күнү Кыргызстан менен Кувейт командалар ойноп, Кыргызстан 3-0 эсебинде утуп алды, урматтуу туугандар, сүйүнчү. Азамат Байматов бизде конокто, кол чабалат. Тамашоо лигасынын башкы редактору Арслан Ибрагимов. Арслан байкебиз биякта жашайт, урматтуу туугандар. Көңүл бурбай алат. Жана башкы тил редакторубуз Нурзат Токтосунова. Анда эмесе, урматтуу командалар, мен жана баардык көрөрмандарга айтып кеттим, буюрса быйылкы сезон жаштардын сезону. Баарыңыздарга ийгилик каалайм. Буюрса ушул жүздөрдөн, урматтуу туугандар, эртең бүрсүнү ар кайсы чөйрөлөрдөн мыкты жылдыздары чыгат, бирок адамгерчиликтүү жылдыздар. Кол чабуулардагы бүгүнкү сезонубузда ийгилик кааламайбыз. Рахмат. Бүгүнкү оюнда ачылышта албетте саламдашуу конкурсу менен ар бир команда ойноп чыкмакчы. Акырындан баштай бермекчибиз. Биринчи болуп сахнага курама команда чыкмакчы. Тосолалы «Позитив» командасы. Тамашоу Продакшн тартуулайт. Сүйүнчү достор, Тамашоу лигасынын 6 сезону старт алды. 12-13 октябрь, спорт ордосу, 18:00. Анда Ак Өргө Сити, Тамадалар, No Name, Позитив, КГ Баса, Позитив. Бул мыкты команда, жогорку артисттүүлүк, талант жана харизма. Калыстар тобу, көңүлүңөрдү жакшыраак ушул командага бурабыз, достор. Байке, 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 стоп, стоп. Жетишет. Рахмат, меңиз акчаңызды. Паспортумду бересиңерби? Аха, паспорт берчи. Меңиз паспортуңузду. Рахмат, байке. Стоп, стоп, стоп. Айтып койсоңуз, биз чыгып кетели. Анда эмесе күзгү фестиваль «Позитив» командасын кол чабуулар менен тосуп ал. Чыкты каякта? Эй. Тамаша, мына машинаны жууп койдум, дерзкий кылып. Таптаза, таптаза. Ассаламу алейкум, достор! Достор, биз силерди абдан сагындык, аябай сагындык, ушунчалык катуу сагындык. Самир эже. Ушунчалык сагындык десеңер, барыңарды өп чыкканга даярбыз. Эй, Замир эже. Турчу мондай. Замир эже, прическага рахмат. Сиз жасабадыңыз беле? Атым деле эме? Карай, карай. Оюнга эмне алып келдиң? Жок, ошо муну эмне алып келдиң? Эми командабызда ар дайым жакшылык болсун деп. Аты ким? Жакшылык. Жакшылык, сен тамаша ойногуң келет, э? Ооба. Тамашада ойнош үчүн кашкырлар, калыстар тобун 5 колдой билишиң керек. Макул. Беш колдой билишиң керек. Ошон үчүн кыска нуска суроолор, так туура жооп бергенге аракет кыл. Макул. Кеттик анда эмесе. Сен жардам берип тур буяка. Биринчи суроо. Калыстар тобунун башкача аталышы? Жюри. Неудержимые. Туура. Улантабыз. Замир эжебиздин кесиби? Дизайнер. Стилист. Таэквондист. Я. Таэквондист Замира Молдошева. Таэквондист. Улантабыз, улантабыз, улантабыз. Эрис Абжабаров байкебиздин эң көп колдонгон сөзү? Туура, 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 туура. Жана акыркы суроо, акыркы суроо. Калыстар тобу оюндан кийин каяка барат? Клубка барат. Жок, экинчи гримеркага барат. Болжол менен ушундай. Болжол менен ушундай да мындай. Оңой эле. Калыстар тобу оңой эле, жеңил эле кишилер да, оңой эле. Чогулгула. Урматтуу достор, 600 сом Позитив командасы быйылкы сезондун триумфаторлору деп айтканга бирөө керек. Мындай үнү сонунчу. Силерге мен керекмин. Бирдеме десең да. Урматтуу айымдар жана мырзалар, назарыңыздарда Позитив командасы. Эме, фамилияң ким? Борченов. Оп, коллега. Борчук эмес, Борченов. Борченов, ушул үнүң жашоодо кандай пайда келтирет? Толтура пайдасы бар. Мисалы, криминалдуу райондордо. Черный пистолет. Братухи, подгони на днюху черный пистолет. Эй! Ассаламу алейкум, доски. Опа, тапочкаңан так секиресиң го дейм, э? То чё там, сотка, потка. Урматтуу Кызыл Аскердин жашоочулары жана тоноонун күйөрмандары. Мени тоноодон мурда эсиңиздерге салчу айрым жоболор менен тааныштырып өтөйүн. Эгерде мага тийише турган болсоңуздар, менин чоң байкелерим сиздер менен жогорку маданият жөнүндө сүйлөшүп калат. Андыктан баш кийимиңизди алып, сырт кийимиңизди чечип, сагыздан арылып жөн отуруңуздар. Ал эми баарыңыздарга көңүлдүү кеч каалайбыз. Жабыбызды. Эмне дерди билбей калдым. Бирдеме деп койчу, баштай берели. Достор, жаңы Позитив командасы. Биз баарыңар үчүн эмес, биз ар бириңер үчүн ойнойбуз. Урматтуу достор, дем алыш күндөрү кимдир бирөө жууйт, кимдир бирөө жуунат. Биздин алгачкы тамаша Эрмек Нурбаев мончодо деп аталат. Теманы улантабыз, урматтуу достор. Дем алыш күндөрү кимдир бирөө тамашоого келет, кимдир бирөө балык уулаганга чыгат. Кийинки тамаша балыкчылардын таймашы деп аталат. Балакайлар, балык карман билбей турбайсыңар. Момундай да ыртасыңар. What does the fuck say? What the fuck say? Тилекке каршы, урматтуу достор, көчөлөрүбүз позитивге эмес, негативге толгон. Көчөдөгү кагылыш. Опа, опа, эмне түртүп атасың? Эмне түртүп? Эмне түртүп атасың? Эмне түртүп атасың? Эмне түртүп атасың? Эмне күлүп атасыңар? Достор, элестетебиз, DVD сакан байке менен болгон окуя. Жогорку сапаттагы дисктерди алабыз, урматтуу достор. Сонун дисктер. Сонун. Байке, ассалам алейкум, салам алейкум. Алейкум ассалам. Кыргызча дисктер барбы, кыргызча? Диск толтура. Мисалы, Нью Йорк жомоктогудай шаар. Бирок турмушта жомок сейрек кездешет. Нью Йорк чексиз кыялдардын шаары. Бирок жашоодо баары ойдогудай болбойт. Чыныгы болгон окуя. Салам, Нью Йорк. 14 февралдан тарта бардык кинотеатрларда. Жакшы экен, бирок жаңы кино керек да мага, жапжаңы кинолордон. Жаңыбы? Сип свежий фильм бар. Урматтуу достор, жаштык. Жан дүйнөгө бүлүк салган махабат. Дээримде мынчалык бирөөнү сүйүп, бирөөнө жан тартаарымды билбегем. Булганган сезимдер. Келечеги жок экен, түшүнсөң. 19 октябрдан тарта Ош шаарында Ак Бура жана Семетей кинотеатрында «Көргүм келет» кино тасмасы. Мен да көргүм келет. Комедия барбы, комедия? До плюс фа. Анын рекламасын мен окуган эмесмин, ал жок. Анда, байке, эме, мен жашмын да, мындай туздуу сценалар менен кино барбы? Мына, «Пустой дом». «Пустой дом», так. Байке, ичи пустой го. Пустой дом, пустой кино. Урматтуу достор, жашообуз негизи сюрприздерге толгон. Элестетебиз, бир квартирада ууруларды күтүлбөгөн бир сюрприз күтүп туруптур. Сал, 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 сал. Жат! Жат! Сабыр кыл, сабыр. Доске. Кандайча? Ит адам досу. Доске, түшүндүп койчу. Акча жок, мына жарым-жарым кылабыз да. Сага деле берем. Түшүндү? Бизге үрбө, биз чыгып кетип калалы, акырын, э? Болду, Эй, муну билгендечи, мен сени күчүк кезимде эле атыштырбайт белем, эй. Атпайт, атпайт, болду, болду. Биз кетебиз, э? Кетирейин бизди. Чык! Токтогула, милиция! Каякта жүрөсүң? Жанатан бери ит болуп атып. What the fuck say? Урматтуу достор, тилекке каршы, Олимпиадага Кыргызстандан улам азыраак спортчу барууда. Элестетебиз, Олимпиадага Кыргызстандын атынан бир спортчу барып, бирок бир нече спорттун түрүнө катышууга жетишиптир. Мынакей, урматтуу достор, биздин Шумкара келди. Азаматсың, Шумкара. Бул оор атлетика. Мына кол үндеп атат, кол үндеп атат. А жок, бул даратап атат, даратап атат. А жок, бул вообще эле гуслап салды. Ай, Азамат, Азамат, Азамат. Келем, штанганы көтөрөбүз. Келе кой, келе кой. Мынакей, бара келди. Мынакей, биздин Шумкар көтөрдү. А, бирок жок, бул деген найза ыргытып экен, найза ыргытып экен. Найзаны ыргытып салды. Ай, Азамат, кеттик анан ары. Анан ары кеттик. Бул жөөгүлүкпү? Курсагына тамак сиңирип атасыңбы? Бул деген капуэро. Бул деген капуэро. Ай, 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 ай. Шумкар эмне болуп кетти? Эмне болуп кетти? Ким келесо, бул келесобу? Менби? А, капуэра олимпиадада жок, кечирип койгула, бул бокс. Шумкар түшүнбөй атат, эмнеге ударлар тийбей атат? Такыр түшүнбөй атат, эчтекеге түшүнбөй атат. Шумкар учту кечектен нокаутка түштү. А, жок, Шумкар сууга түштү. Бул деген сууга түшүү. Ит чабак, ит чабак. Ай, Шумкар, азаматсың, азаматсың. Келе кой, келе кой, келе кой. Бул деген кугурок кетти. А, бул көрсө жок. Бул деген гимнастика турбайбы? Бул деген көркөм гимнастика. Биздин Шумкардын корона номерлери бар. Кана, ай, Азамат, Азамат, Азамат. Шумкардын дагы бир корона номери кеттиги. Урматтуу достор. Ай, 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 ай. Айырып алдыңбы, э? А бизде ийне бар, дагы жип бар, э? Кеттик, тигебиз, тигебиз. Батыраак, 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 батыраак. А, Шумкар эмне кылып атат? А, жок, бул бийлеп аткан турбайбы? Ай, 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 ай. Бул бийлеп аткан турбайбы? Болду, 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 болду. Шумкар, Шумкар, кийинки спорт, кийинки спорт. Узундукка секирүү, узундукка секирүү. Мынакей, биринчи спортчу кетти. Азамат, Шумкар, ай, ата. Азамат, ой, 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 жөн, жөн, жөн. Көрдүңбү, силер жакан дипломдор да чыдабай кетти. А, бул деген күрөш турбайбы? Күрөш турбайбы? Кеттик, анда эмесе француз спортсмени Шумкарды жамбашка чапты. Ай, Шумкар, тур! Омай, тур! Шумкар деле жамбашка чапкан билет, Шумкар деле жамбашка чапкан билет. Оппа. Дагы чап, дагы чап. Оппа, ай, азаматсың, бери кел, бери кел. Коркпа сен, молодецсиң. Тиги француз спортсмени бул приемду баары көргөн деп атат. Бул деген запрещенный прием. Видеодогудай, ай! Мындай болбойт, жок, партер, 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 партер. Шумкар эмне кылат? Кана, партер эмне кылыш керек эле? Эмне кылыш керек эле? Келесо. Партер, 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 кел, спортсмен, кел, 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 кел. Кел, Шуңкар, шашпа, көтөрөсүң, чабасың, түшүндү? Бир, эки, үч, апа! Мынакей, Шуңкар, жеңишке бир кадам калды. Кыргыз элине арнаган сөздөрүң кеттиги. Ушу отурган кыргыз элим, Шумкар, Шумкар деп. Шуңкар, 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 Шуңкар! Ана атылбасам чаппайсың бол эми. Урматтуу туугандар, эгерде ушу прогибти көргүңөр келсе, 1528 смс, кыска номерине смс жөнөтүңүздөр. Аз болсо мен колум таап калды. Көрдүңөр, урматтуу достор, эгерде силер колдобосоңор, биздин Шумкар чемпион болбойт. Мына, урматтуу достор, оюндун аягында негизи эле ушу Эй, Шумкар! Каякта жүрөсүңөр? Жанатан бери ит болуп атам, сүйлөгүлө. Достор, кыргыз элим негизи эле жети атасына чейин, тетиги жети атасына чейин эр жүрөк келишкен да. Эй, Шумкар, сен жети атаңды билесиңби? Билем. Айтчы кана. Эң чоң атамдан баштайынбы? Эң биринчи чоң атам Абдыжапар болгон. Так. Андан кийин Рысбек болгон. Так. Андан кийин Өмүрбек болгон. Так. Андан кийин Байматов болгон. Эй, сен калыстарды оңой таппайсыңбы, мый? Эмне, аттары окшош болсо эле чоң атам болуп калат бекен? Байматовдордон көп турат. Андан кийин Урмат болгон. Сен дагандан эле калыстарды оңой айтып атасың. Эй, жок, мына утушам. Андан кийин Замирбек болгон. Андан кийин Гүлнурбек болгон. Болмок беле, кантип болсун ушул? Бул дагы эчтеке эмес. Ушу жети чоң атамдын үстүнөн караганда бирөө болуптур. Эрмек. Жок. Блюцбек. Блюцбек, позитив командасы, чоң рахмат. Башталып жаңы сезон, командалар кубанычта бул майрамда. А бирок бизге эрте, анткени майрамдайбыз биз финалда. Буюрса Тамашоодо, Тамашоодо, позитив, Тамашоодо, позитивде Тамашоо. She's a lady. Oh, she's a lady. Talking about that little lady. Кудай буюрса, быйылкы сезондо позитив командасынан көп нерсени күтсө болот. Позитив командасына ыраазычылык билдиребиз. Ал эми позитив командасы ыраазычылыгын Аламүдүн райондук маданият үйүнүн администрациясына, Байсалов Талант байкебизге, Кемелбаева Света эжекеге чоң ыраазычылык билдиребиз. Тамашоуда позитив, позитивте тамашоу дейт. Анда эмесе сахнада 40 чоро курама командасы. Тосоңуздар. Ассаламу алейкум, Тамашоу лигасынын калыстар тобу жана дагы күйөрмандары. Кутмандуу кечиңиздер менен мына бүгүн 6-сезон майрам, жалпыбыздын майрамыңыздар куттуу болсун. Достор, баарыңыздар көргөндөй эле мен командама жаңы таланттуу мырзаларды алдым. Тагыраак айтсак, чоролорду. Бул Манас, экинчиси Демир. Булар аябай таланттуу жигиттер, жакшы ырдашат. Манас, ырдап берсеңер, кандай ырларды ырдайсыңар? Испананы ырдайм. Испана? 2 жылдан бери элдин баары Испанадан тажап бүттү да. Кел, мындай кылабыз. Ушул эле Испананы биздин Омар байкебиз ырдаса кандай болот? Көргөзүп бере аласыңарбы? Омар? Ооба. Испана, Испана, араладым издегеним сен гана. Карагаштым жолугам мен сага жолуккум. Жакшы, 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 жакшы. Жакшы, Омар дады. Эми ушул эле Испананычы, мисалы үчүн, мына опера түрүндө, мисалы үчүн, эл артисти Керим Турапов ырдаса, көргөзө аласыңарбы? Испана, Испана, араладым издегеним сен гана. Жакшы, азамат, азамат. Булар ырдашат экен. А силер эмне кыла аласыңар? Биздин колубуздан баардыгы келет. Баары келет колуңан. Бүт баары келет. Аябай таланттуу жигиттерсиңер. Таланттуу элебиз. Анда эмесе мындай кылабыз. Азыр экөөңө бир кырдаал ситуация берем, көргөзүп бересиңер, макулбу? Элестеткиле. Дарыкананын астында болгон окуя. Эй, жаным, эй, сен эле алчы. Койчу, жаным, мен уялатым, сен эле алчы. Эй, жаным, мен сенден да өткөн уялчаакмын да, жаным, эй. Жаным, аяк эже отуруп калса мен кантип алмак элем? Эми, жаным, сен эркексиң го мага караганда. Сен деле эркексиң го. Жакшы, жакшы, эй. Булар ырдайт экен, булар тамашакөй жигиттер экен. Сен керегиң жок, Азамат. Ойнобой эле кой, бара берсең болот. Кандай кереги жок? Жок, кошулбайсың командага, кирбейсиң. Мен деле билем ырдап бийлегенди. Жок, кошулбайсың. Кошулбаймынбы? Кирбейсиң. Сөзүңө тур, э? Турам, турам. Точно? Точно. Карап тургансың. Алло, Мелис байке. Ал. Мелис байке? Мелис байке. Болду, болду, болду. Кир, кир, кир. Ортого, ортого. Орто, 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 ортого кел. Кырсык командасы жагымдуу маанай менен бүгүнкү тамашаларыбызды баштадык, э? Достор, элестетип көрөбүз, Кырк командасы жаңы сезондо спорттун жаңы түрүн ойлоп чыкты. Ал болсо чач жулмай деп аталат. Кутмандуу кечиңиздер менен, ардактуу чач жулмай спортунун күйөрмандары. Мына бүгүн бизде финал. Оң жакта Кыргызстандын чемпиону Азамат, 6 жылдан бери чемпион. Ал эми сол жакта болсо түрк улутундагы, Турциядан келген Демир, 7 жылдан бери чемпион. 1, 2, 3, биз баштадык. Жок, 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 аны эмес, аны эмес. Эй, кыргыздарда биякта жок болот, жок болот. Достор, контрольный. Жок, аны эмес, аны эмес. Кудай бетин анын ары кылсын, бирок чын коргондогу эки жинди. Опа. Сен. О, сен мени сүйдүң. Анан сен кимге ишенип атасың? Менин байкем каякта иштейт билесиңби? Каякта иштейт? Менин байкемчи комокто иштейт да. Комокто? Менин байкем комокто адамга эмне кылат билесиңби? Единица салат да. Ушундай дерзкий экен да. Единица салабы? А мен байкем билесиңби ким болуп иштейт? Ким? Билесиң мен байкем ким болуп иштейт? Ким? Комокко барат. Анан кийин комокко барып, сен байкең билесиң эмне кылат? Эмне кылат? 100 грамм куй дейт. О, арак иче турбайбы? 100 грамм ичип алып, эмне кылат билесиңби? Эмне кылат? Жазып кой дейт. Жигиттер, келгиле. Ушундай аз жана саз тамашалар менен алыңарда Кырк чоро командасы болду. Бас, бас, бас. Кырк чоро! Эй, чоң рахмат, Кырк чоро командасы. Кырк чоро командасынын ыраазычылыгы Ыйык Ата Журт жаштар коомдук фондуна билдиребиз дейт. Алга тамашоо, алга Кыргызстан, Кырк чоро командасы. Кийинки команда. Курама команда сахнада Элестет курама командасы. Кутмандуу кечиңиздер менен, айымдар жана мырзалар. 6 сезон. Салам алейкум. Элестетиңиздер, семиздердин жарышуусу. Так, так, так. На старт, на старт. Внимание, марш! Кет, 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 кет. Урматтуу туугандар, келгиле, эс көрөбүз, абдан семиз стриптизер. Маданиятсыз бир адам бөтөлкөнү өмүрүндө биринчи жолу таштандыга салыптыр. Урматтуу туугандар, Элестет командасы бардык күчүн 1-8ге калтырды. 1-8де жолукканча чоң рахмат. Кийинки командага анда эмесе өтө бермекчибиз. Курама команда өзгөчө формасы бар, өзгөчө бийлери бар, тамашалары бар. Анда эмесе тосуп алалы. Сахнада Алтын 8 командасы. Алтын сегиз, ачылыш, алтынчы сезон. Кеттик. Ассаламу алейкум, айымдар жана мырзалар. Алтын сегиз командасы, Тамашоо лигасы, алтынчы сезон. Саламатсыңарбы? Shake that bottle and make it. Дагы бир жолу кутмандуу кечиңиздер менен биздин эң эле алгачкы тамаша, көчөдөгү таанышуу. Көрөбүз. Чоң кыз. Тааныша албайлыбы? Аккуулар койлор менен таанышпайт, чоң жигит. Вай! Анда мен уштум. Ай, чоң жигит. Анда эмесе биздин кийинки тамаша, бул бийди ар кандай адамдар бийлейт. Анда эмесе көрөбүз, вальс бийин каратист бала бийлесе кандай болмок? When you talk, all I hear is. Анда эмесе, достор, уланта берсек, биздин кийинки тамаша, үй бүлөдө болгон окуя. Көрөбүз. Ай, ушулбу тиги Алымбектин үйү? Ай, ушул болуш керек го дейм. Тыкылдатып көрчү. А, жакшы. Ассаламу алейкум. Ассаламу алейкум. Колдугубуз бар. Колдугубуз бар. Колдугубуз бар. А, келгиле, Келиңиз, келгиле, келиңиз. келгиле. Э, Айнаш. Тур. А? Кызыңа куда түшүп келишиптир, болбойсуңбу? Куда түшүп келиптир. Амбай кокпайлы. А, силердин балаңардын аты ким? Айбек, биздин балабыз Айбек, эң жакшы бала. Балам Англияда окуп келген. Азыр жакшы жумушта иштейт. А, эмне, биздин кыз менен экөө сүйлөшүп жүрүптүрбү? Мен өзүм Айбектин апасы катары күбө болдум. Алар 2 жылдан бери сүйлөшүп жатат айланандай. А, жакшы. Куда? Аз болсо саздай көрүп, бул беректи алып коюңуз. Алып коюңуз, келиңиз. Кош, ай, кош. Урматтуу туугандар, аянда кечиңдер. Элестетке, биздин команда бөтөлкө окшоп калса кандай болмок? Эй, балдары. Эй. Мен семиз козу болмокмун. Неге? Семизмин да. Балдар, мен фанта болмокмун. Неге? Сарымын го. Э, анда балдар, мен шампанскийдин бутылкасы болмокмун да. Не, жашылсыңбы? Жок, узунмун го. А балдар, мен анда бош бөтөлкө болмокмун. Неге? Анткени менин жүрөгүм бош. Э, токтосоң, балдар, жанагы килдеген коробкада кыргызстандын бутылка бар го. Ошол болот элем. Эх, читок дагы деле кыялданып жүрөт. Сиздердин назарыңызда Алтын сегиз командасы. Чоң рахмат. Кийинки команда 67 гимназиядан келген жаш окуучулар. Мектепте орус тилинде окуса, мен ойлойм, мынакей сахнада кыргыз тилинде тамаша көргөзүшөт. Курама команда Тамашарики командасы. Саламатсыздарбы, убагында ириш жыйнаган кишилер. Алдыңарда Тамашарики командасы. Быйыл биз чоңдор менен ойнойбуз. Ошол үчүн биз аябай жакшы даярдандык. Жогорку лигага сөзсүз капитан керек. Бүгүнтөн баштап мен капитан болом. Хат берде эркектер турганда кыз капитан болбойт. Эркектер турганда дейсиңби? Мисалы үчүн, Мирлан, сен класском болгондо девушкаңдын айынан болуп алдың го, андан кийин Белоруссияга кетип калдың го. Маршруткада болгон окуя. Мирлан, жүр, кызга тийишели. Макул. Ай, акмак. Эмне чабып атасың, я? Бул кичинекей балдар болуш керек. Эже, биз канчып чакмак элек? Биз кичинекейбиз да. Кичинекей да булар. Мен дагы кичинекей да. Мен памперсти жаңы эле чечтим. Акмак десе. Ай, карачы, сени көрүп эмне болуп тарбиялап атканын, ай. Уялбайсыңбы? Класска жаңы окуучу келгенде. Ким экинчи атаман? Мен. Эми сен үчүнчү атамансың, мен экинчи. Макул, макул. Ким биринчи атаман? Мен болчумун, эми сен болормун экинчи жолу. Биздин Альберт жаш мугалимди сүйүп калды. Көрөбүз. Балдар, сабак бүтүп кете бергиле. Эже, мен сизге көптөн бери айта албай жүрөм, мен сизди сүйүп калдым. Ай, сен аябай жашсың да, тем более аябай кичинекейсиң. Эже, Алла Пугачева менен Максим Галкин жүрүшөт го. Макул, анда сүйө бер. Чындаппы? Чындап. Анда мага 5 коюп бересизби? Ий, чечек. Кинодон кийин адамдар кинону туурап башташат. Эми көрөбүз, Брюс Линин киносунан чыккан адамдар. Эми Индия киносунан чыккан адамдар. Көрөбүз, ар кандай класстарда ар кандай көчүрөт. Көрөбүз, 3 класста кантип көчүрөт? Ай, балдар, эмне көчүрүп атасыңар? Эже, кечип коюңуз, башка кайталанбайт. Эми көрөбүз, 6 класста кантип көчүрөт? Ай, балдар, эмне көчүрүп атасыңар? Жок, эже, нормально көчүртпөйсүз да, жаман порожняк эже экенсиз. Эми көрөбүз, 11 класста кантип көчүрөт? Эмне эчтеке жазбай отурасыңар? Муну көчүрүп алгылычы. Эже, андай көрө таң барбы, кечээкиден жаман баш ооруп атат. Баарын чын айткан мектеп. Балдар, эртең ремонтко 100 сомдон алып келесиңер. Бирок мен ал акчага өзүмө туфли алам. Тойго барыш керек. Прическасы жаман эже, прическасы жаман эже. Эмне болду байдын баласы? Эже, мен эртең 200 сом алайын ремонтко деп. 100 сом сизге, 100 сом мага. Бирок апама айткылачы, айтпагылачы. Макул. Ай, тык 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 тык. Тургула, директор келди. Саламатсызбы, жаман көргөн байке. Кандайсыңар, акмактар? Жакшы эле жүрөсүңөрбү? Жакшы эле окуп атасыңарбы? Азыр сабак бүттү, сабак болбойт. Эртең дагы болбойт. Биз азыр эмнеге болбойт? Анткени комиссия келет деп азыр мен силерди алдап коем. Бирок биз силердин эжеңер экөөбүз завучтун туулган күнүнө барабыз. Биз бир күн эс алабыз. Так что сабак бүттү, жакшы калгыла. Баса кеттик. Урматтуу чоңдор, эмнеге силер кичинекей балдарды турап, Мелис байкеме айтам, Мелис байкеме айтам деп жүрөсүңөр? Чоңойбойсуңарбы? Алдыңарда 120лык команда болду. Рахат, мен диетадамын. Анда алдыңарда 90 килограммдык команда болду. Чоң рахмат. Браво, браво. Анда эмесе Политех деген аты бар болчу бул команданын. Мен ойлойм, мында курама команда болуп чыкты. Ошол Политех окуу жайынан сахнада бир туугандар курама командасы. Кол чабуулар. Алдыңарда Политех курама командасы. Дүркүрөгөн кол чабуулар менен тосо. Политех тамашоу, тамашоу сахнада. Дайыма даярда, даярда биз менен кол чабып жылмайып отургула. Курама команда бизден сизге бүгүн жакшы оюн тартып берет. Саламатсыздарбы, урматтуу достор, алдыңарда Политех курама командасы. Балдар, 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 салам алейкум. Салам. Достор, таанышыңыздар, бул Алексей. Алексей кыргызча жаман сүйлөйт, бирок биздин командада ойногусу келет. Алексей, биздин командада ойнош үчүн сен тест өтүш керексиң. Кандай тест? Нукура кыргыз тест. Анда алга. Кеттик. Картошка канчадан? 35. Ой, кандай 35? 30га берчи. Мейли. Она хотела бы жить на Манхэттене. Бирок жашайт Бишкектин четинде. Мактаган кыз тойдо тура. Саат 12ге конокко чакырды. Сен канчага барасың? 3тө. Кыргыз. Эң акыркы суроо. Кыргыз, орус. Достор. Түбөлүк достор. Политех командасы, биз баштайбыз. Кеттик, достор, военкоматта болгон окуя. Э, жүр мен менен чогуу, жүр. Отурма жерге. Азыр сени кырам, армияга барасың, эркек болосуң. Байке, мен жигитимди узатканга келгем. Чоң кыз, кечирип коюңуз. Чоң кыз, кечирип коюңуз. Достор, элестетебиз. Криминалдык райондогу Купидон. Көчөдө болгон окуя. Опа, сен кимсиз алдың? Коркуп атасыңбы? Коркуп атам. Эмнени коркуп Сен менен кыйшык экен, брат. Кыйшык билем. Достор, элестетебиз. Маршруткада болгон кызыктуу окуя. Эй! Бул эмне? Салык. Салык? Э, доске, могу сен кошелегиңди урдап. Э, не? Оюн аягында эмне демекчибиз? Дүйнөдө жети керемет бар. Ал Ысык Көл облусу, Чүй облусу, Нарын облусу, Талас облусу, Жалал Абад облусу, Ош облусу жана эң алыскы египеттик пирамидалар. Эй, Эрлан, сен түшүнбөй атасың. Залдагы этки баткендик баланы таарынтып койдуң. Бирок биз экөөбүз таарынчак эмеспиз да. Таарынчак эмеспиз. Политех курама командасы болуп өттү. Рахмат. Чоң рахмат. Душа летела над лужами, но не апрелем простужен был. Кол чабуулар Политех командасына. Кийинки команданы тосо алалы. Ысык Көл облусунан келген курама команда сахнада Каракол шаарынын курама командасы. 1, 2, 3, jump! Ысык Көл бизге кучак жайып. Саламатсыздарбы, урматтуу туугандар. Биздин алгачкы эле тамаша Ысык Көлдүн жээгинде болгон окуя. Зонтик алалы, зонтик, жакшы зонтик. Канчадан зонтик? Зонтик 100 сомдон, э. Зонтик алчы. Чоң эмен эле. Келе, зонтик алчы, 50 сом. Зонтик эмне кыласың? Кенедей зонтик ал. Э, келе, пирожкиси менен. Токточу, токточу. Өкүң таймаш кылачы. Таймаш эле. Жакшы элеби, э? Аз карап. Көрдүңбү? Мояка эле келчи. Ой, ушул эле. Бери келсең, бери келсең. Э, мунуку жакшы экен. Айылда эртең менен болгон окуя. Эй, тургул, эй. Эй, тургул, эй. Эй, тур, эй. Эй, тур. Эй, тургул, эй. Эй, тургула. Эй, сен кимсиң? Эй, мен короз, тамагым ооруп, тургулачы, эй, бол, тургулачы. Достор, Каракол шаарынын бир көчөлөрүндө болгон окуя. Амие, девушкасы теке го, теке, теке. Текешка экен, э? Жаным, мүйүзүңдү аччы, көрүнүп атат. Достор, элестетебиз, 20-кылымдын бомждары акчаны кантип сурашчу? Брат, 5 сом берчи. Ме. Эми эле элестетебиз, 21-кылымдын бомждары акчаны кантип сурашат. Лай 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 лай, байкуштар аш кылып отурушкан турбайбы? 5 сом азыр эмнеге жетмек эле? Силер менен кыска нуска тамашалар менен Каракол курама командасы болду. Чоң рахмат. Я уеду жить в Лондон. Я уеду жить в Лондон. Я уеду туда. Так, Каракол курама командасынын өздөрүнүн ыраазычылыгын, албетте, ата энелерибизге, Каракол шаарынын мэриясынын кызматкери Чыныбаев Азамат Тапаевичке терең ыраазычылык билдиребиз. Кийинки команда, мен ойлойм, спортчуларга дагы, Азаматка дагы, баардыгыбызга өзгөчө жагат бул команда. Физкультура академиясынан келген команда, Олимпик курама командасы. Ассалому алейкум, спорт ортосу. Достор, Олимпик командасы бул оюнга өзүнүн арманы менен чыгайын деп чечти. Бизди көпчүлүк мезгилде спортсмендер таш боор, таш жүрөк деп ойлошот, бирок андай эмес. Биз дагы жаратылышта назик, сүйкүмдүүбүз. Биздин да жүрөгүбүз бар. Мен сотка уктаттым, уктаттым, дагы дагы уктаттым. Балдарды сындырдым, сындырдым, дагы дагы сындырдым. Мен байкуш чарчадым, чарчадым, уктатып локтун барын. Мен болсо уктайм деп, уктайм деп уктай албадым. Уктай албай чарчадым, чарчадым. Кутмандуу кечиңиздер менен, достор. Бүгүн тамашоо, бүгүн юмор. Ошондуктан бүгүн биз кайгыны унуталы. Бүгүн биз жеңишибиз керек. Себеби дегенде, биз бүгүн биринчиден өзүбүздүн үйүбүздө, спорт ордосунда ойноп атабыз. Спорт ордосунда. Экинчиден, Эрмек байке биз тарапта. Себеби Эрмек байке бокска жакын. Азамат байке футболго жакын. Рысбек байке Урмат байкеге жакын. Туурабы? Ошондуктан, достор, биз бүгүн өзүбүздүн үйүбүздө ойноп атабыз. Биз утуш үчүн бардык материалдар бар. Биз бүгүн утушубуз керек. Биз анда оюнубузду улуу акылмандын сөзү менен баштайлы деп чечтик. Көпкө чейин отурсак эч нерсе эмес. Достор, көрөбүз, физкультурныйда болгон окуя. Братишка, тартылчы бер. Весиң канча? Билбейм, брат. Кантип эле өзүң весиң билбейсиң? Билбейм деп атпаймынбы, брат? Керсейбей сүйлө. Кантип билбейсиң весиң? Билбейм, брат. Точно билбейсиңби? Точно билбейм. Веске түшүп албайсың, 5 эле сомдон. О, 57 килограмм турбайсың. Кел 5 сом. Эми кел, давлениеңди текшербейли. Жок, брат, рахмат. Кел. Рахмат, рахмат, брат. Физкультурныйдагы биринчи курстарды тушоо кезүүсү. Кана, брачка, тай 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 тай, брачка, тай тай тай. О, брачка, тай тай тай. Кана, айланчы, айланчы, айланчы. О, тай тай тай, брачка, брачка. Молодец, өттүң, өттүң. Спортсмендер дискотекада. Спортсмендердин каалоосу менен лезгинка. Давай, давай, давай. Давай, братчика. Туугандар, физкультурныйда жаңы кафедра ачылды, братанология. Ошол сабактардын биринде. Салам алейкум, братчикалар. Алейкум, братан. Хор менен. Алейкум, братан. Бүгүнкү теманы жазып коебуз. Лохтордун теориясы. Биринчи подтема. Жазгыла. Лохтордун тарыхы. Начаркына келип чыгышы каяктан. Экинчи, лохтордун түрлөрү, классификация. Так, андан кийин жазабыз. Лохтордун ички дүйнөсү, мындайча айтканда, психологиясы. Жана акыркы подтемабыз лохтордун хандыгы же болбосо башкача айтканда, лоханто эстамалока Джонни Воцефак. Жаздыңарбы? Жаздык. Эми улантабыз. Лох деген сөз бул латын тилинен алганда лохус деген сөздөн келип чыккан. Лохус жөнүндө айтып кетсек, бул чөлдө өскөн, арык, өлөйүн деп калган, жалбыраксыз, мөмөсүз, жемишсиз бак. Ошондон келип чыккан. Так, лохтор үчкө бөлүнөт. Айылдык лохтор кез-кез кездешет. Жана шаардык лохтор көбүнчөрөөк болуш керек. Анан просто лохтор бар, э? Үч түрү бар. Так, дагы улантабыз. Азыркы заманда ушунчалык лохтор популярдуу болуп баратса, аларга арналып ушунчалык көп кино тасмалар тартылды. Ошолорду айта кетейин, тетрадкаңарга жазып алгыла. Крадущийся братан, затаившийся лох. Лохи в черном, лохи в большом городе, лох в сапогах. Лохтор негизи өлө жашыруун жүрүшөт. Даже кээ бирөө лох экенин да билишпейт өздөрү. Ошондуктан бүгүнкү лекциябыз аяктады. Эмки сабакта торчоктордун теориясын өтөбүз. Бүгүнкү менен сабагыбыз аяктады. Саламатта калгыла. Ак калпактуу кыргызсың, асмандагы жылдызсың, башыңдагы калпагың менен бай тарыхтуу кыргызсың деп айтып кетиптир биздин ата бабалар. Болду, болду, болду. Ыйлоо, ыйлоо. Көрдүңөрбү, достор, спортсмендер ушундай нежный келебиз. Ошондуктан спортту сүйгүлө, ден соолукта болгула, маданияттуу болгула. Чоң рахмат. Интеллекти абдан бийик болгон спортсмендерге кол чабуулар, урматтуу туугандар. Кийинки команда Кыргыз мамлекеттик медицина академиясынан келген курама команда сахнада Бруклин курама командасы. Саламатсыздарбы, тамашоо залы, токтула бул жерде толсуп алалы. 6 сезон фестиваль, фестиваль, тамашоо. Let's go. Биздин команда абдан өзгөчө команда. Анткени биз башкалар кылган нерселерди кылбайбыз. Биз Бишкек парктын ичине эч нерсе албай, жөн эле кыдырып жүрө бербейбиз. Биз үйдө пылесосту бүткөндөн кийин пылесосту бутубуз менен өчүрбөйбүз. Биз тойлордо ырчылар менен сүрөткө түшпөйбүз. Биз салютту атып бүткөндөн кийин дагы атабы деп титиретпейбиз. Анан эртеси күнү алып алып кылыч кылып ойнобойбуз. Биз влажный салфетканы алып алып, башына колду тазалап, бетти тазалап, сумочканы тазалап, анан эң акырында бут кийим тазалабайбыз. Биз кичинекей балдарга ай, чоктонбо, байкең доктур азыр кой саат коет деп коркутпайбыз. Анткени биз Бруклин. Squirrel, drop it hard. Саламатсыздарбы? Анда эмесе элестетебиз. Р тамгасын айта албаган жолборс. Ар. Маршрутка Ала-Тоо аянтын өтүп бараткан кези. Исфана, Исфана. Айылдан туугандарыбыз келгенде биз баарыбыз тең шаарды ушинтип түшүндүрөбүз. Бул Ала-Тоо аянты. Бул фонтан. Бул Манас. Бул центр. Ошол эле окуя айылдан келген туугандын көзү менен. Кыргыздар Америкага барып, эң биринчи жолу американский горкини көрүп жаткан кези. Э, балдар, карасаңар. Ничего себе! Ничего себе, ничего себе, ничего себе, ничего себе! Ничего себе! Ничего себе! Ничего себе! Ничего себе! Йосечи! Ничего себе! Ничего себе! О, бирок бекер, балдар, бекер. Жолдорду оңдогула. Айлыкты көтөргүлө. Ооба. Бизге иш бергиле. Ооба. Райондук бала медициналык кароодо. Саламатсызбы? Салам алейкум. А, райондук бала турбайсызбы, э? Анда башкача. Баштайбыз. Башында рефлексиңизди текшеребиз. Общение. Жакшы, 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 жакшы. Общение. Жакшы, жакшы, жакшы. Азыр эми кулагыңызды текшеребиз. Мени кайталаңыз. Э, братишка. Э, братишка. Э, братишка. Э, братишка. Э, братан. Э, братишка. Түшүндүм. Анда эми өпкөңүздү текшеребиз. Сиз өзүңүздүн районуңузда, сиз башка райондо. Сиз өзүңүздүн районуңузда, сиз башка райондо. Сиз өзүңүздүн районуңузда, сиз башка райондо. Куттуктайм. Сиз армияга жарайсыз. Рахмат. Урматтуу туугандар, биз доктур болгондон кийин силерге ден соолук каалайбыз. Бирок убактысы менен ооруп тургулачы, болбосо биз жумушсуз калабыз. Чоң рахмат, Бруклин командасы. Бруклин командасы ыраазычылыгын Артезиан компаниясына билдиребиз. Артезиан — жер түпкүрүнөн чыккан суу. Ал эми белгилүү болгон Оштон келген мыкты курама командабыз бар. Ошол Ошто дагы Тамашоо лигасынын филиалы ийгиликтүү иштеп жатат. Ошол филиалдын ичинде ойногон мыкты командалардын бири бизде конокто. Анда эмесе ал команда менен таанышалы. Ош технологиялык университетинин атынан Универсал курама командасы. Кол чабуулар менен тартууланды. Ассаламу алейкум, Бишкек шаары, кандайсыздар? Достор, биздин алгачкы тамаша студент маршруткада. Жол акын берип коебуз. Жол акыны. МВД. МВД. СМБ. СМБ. Байке, РОВД. РОВД. АБВГД. Эй, токто. Р тамгасына тили келбеген кыз таанышууда. Кандайсың, чоң кыз, жакшысыңбы? Жакшы, өзүң? Тааныша албайлыбы? Макул. Атың ким? Айка. Толук атың айтсаң? Айка? Толук атың айтсаң дейм. А, Айнуя. Эй, ким дейсиң? Айнуя? Эй, елар аябай көп го. А сенин атың ким? Каке. Ким? Каке дейм. А, чын атың айтсаң? Кадый. Очень приятно, Кадый. Взаимно. Эки дос PlayStation ойноп жатат. Кел, бизге. PlayStation'га кирип Mortal Kombat ойнобойбу? Билбейм да аны мен. Мен үйрөтүп коеюн Mortal Kombat'ты. Макул, ойнойбуз. Кара, танда. Мен Брюс Лини тандадым. Мен мынау маймыл тандадым. Жинди, Брюс Ли сен эмес, мына мен. Стоп, стоп, токто, токто. Нарыраак бол. Мына X-ти бассаң урат. Бассаң X-ти. Түшүндүңбү? Кел. Токто, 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 токто. Эй, X-ти бассаң урат дейм мен сага. Мындай көп бассаң, көп бассаң, көп бассаң. Биз Оштон Бишкекке келдик, э. Ош менен Бишкектин айырмачылыгын ким байкады? Мен байкап калдым. Кандай экен? Бишкек шаарында бир да тико жок экен. Тико жок экен, туура. Дагы ким байкады? Мен байкадым. Кандай экен? Бишкек шаарында оштуктар аябай көп экен. Ооба, оштар аябай көп экен. Дагы ким байкады? Мен байкабадым, мен ойлондум. Эмнени ойлодуң? Ушунча оштук туруп бир тико минип коюшпайбы? Рахмат, Универсал командасы болуп өттү. No Name командасы да ушунтип баштаган. Кол чалар, Универсал командасы. Кийинки курама команда өзгөчө аты бар. Буюрса мен ойлойм, быйыл дагы мыктылыгын көргөзөт. Анда эмесе сахнада НКБ курама командасы. Кутманды кечиңиздер, урматтуу туугандар. Алдыңыздарда НКБ командасы. Эй, Эрмекбек айтпадыбы НКБ деп, элдер билет уже. Достор, бүгүн ачылышы жана жердин баарында жазылып турат ачылыш деп. Макул. Кимде кандай тамаша бар, балдар? Ой, баары эле ушинтип мындай өзгөчөрөөк болбойсуңарбы кичине? Кимде кандай тамаша бар деп. Дароо эле тамаша деген соң эл түшүнөт го. Макул. Жакшы балдар, биздин командага кимдир бирөө жетишпей атат. Сен эмне билип туруп эле сурай бересиң да? Биякта жазылып турбайбы ушинтип? Айтам да. Айтам? Айт. Айтам? Азамат, чыкчы сен да бизди кыргызстан. Кандайсыздар, балдар? О, арам. Жаңы эле сол жүрбөдүң беле? Келесі сценарийде ушундай да, мен аксап чыгам, сен менден сурайсың, эмнеге аксап чыктың деп. Эмнеге аксап чыктың? Велик алгам да. Анан сен эмне велосипед тепкенди билбейсиңби? Жок, японский экен. Мына руль аркасында экен да. О, арам, жаңы эле чолок жүрбөдүң беле? Турчу. Урматтуу туугандар, НКБ командасы каякта жашайт айтпайлы? Учкун. Учкун 2. Учкун возвращается. Балдар, азыр менде сонун тамашалар бар. Шак-шак айтам, силер шак-шак аткаргыла. Элестетебиз, тамаша бир чоң апа. Ай, чоң апа, сизге жардам берейинби я? Ооба, айланайын балам, моякка гол киргизе албай атам. Перекладинага эле тийип калат. Угловой эле кетип атат балам, угловой эле. 5 ай балам, 5 ай айланайын. Бою кичинекей баланын арманы. Бою кичинекей болгондон аябай тажы. Университетте кыздар менен таанышайын деп чоң кыз тааныша албайлы десем, сен менен тааныша турган кыздар мектепте окуйт деп санады. Анан парада отурсак, бир завучтар текшерип кирип келип, биринчи класс бара араңарда эмне отурат деп кууп чыкты мени. Эң жаманы, карындашымды бала бакчага жеткизип коеюн деп киргизип коюп өзүм кетип баратсам, тарбиячы чыгып, сен каяка кирип басасың? Элестетебиз, бийлердин эволюциясы. 18 жаштагы кыздардын бийлегени. Жакшы, 30 жаштагы эжелерибиздин бийлегени. Мурун Бактыгүл эженин ордунда Гүлзат эже отурчу, ошол Гүлзат эже бой жана салмак текшерген таразага түшөт. Вы в норме. Продолжайте соблюдать диету. Пейте витамины А, В, С. Неге? Эми Омар байке бир кызга мактанып жатыптыр. Неге? Урмат байке күзгүгө көрүнүп жаткан кези. Ким бомба? Сен бомба. Албетте сен бомба. Ким бомба? Сен. Нурел, балам, келчи күзгүгө көрүнүп алчы. Ким взрывчатка? Сен взрывчатка. Ким взрывчатка? Туура, мен взрывчатка. Урматтуу достор, оюн аягында эмне дейсиз? Эмне ушу залдагы кишилердин баары сенин досторуңбу? Урматтуу туугандар. Ой-ой. Мейличи. Чоң рахмат. Да нафига этот Лондон? Кому я там нужен? Браво, кол чабуулар. НКБ жана кичинекей күйөрманга кол чабуулар. Кийинки команда. Курама команда сахнада Евраш курама командасы. Кутмандуу кош убакыт кечиңиздер менен айымдар жана мырзалар, кандайсыңар? Билесиңерби, достор, биздин команданын өзгөчөлүгү кандайсың, жаным? Эй, мен девушкам жазып атыптыр да. Сен айтып турчу биздин команда жөнүндө, мен окуп алайын. Ооба, достор, биз мага да сүйлөшкөн кызым жазып атат окшойт. Ваш баланс близок ноль сом. Эй, эмне? Эмне күлөсүң? Мен сүйлөшкөн кызым Ошко операторунда иштейт. О, жигиттер, мага да смс келип калды окшойт. Ваш баланс близок ноль сом. Э, сен сүйгөн кызың мага подкат таштап атат го. Берчи. Мен сүйлөшкөн кызым колу мындай эмес. Урушпагыла. Анда эмесе, Евраш командасы, ар бириңиздердин маанайыңыздар үчүн. Баштадык. Өзүнүн жумушун сүйгөн жан сакчылар. О, бомба, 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 мен куткарам, мен куткарам. Мен сактайм. Жок, мен. Улантабыз. Аябай ушакчы кемпирлер подъездин алдында. Өлүң отурайын ай. Карасаң ай, чып-чит эле бирдемени кийип алыптыр. Аны мини юбка деп коет ай. Мини юбка албай элсин, бардык жагы көрүнүп жүрөт. Ушул эле ушакчы кемпирлер жайында көлдүн жээгинде. Өлүң отурайын, карасаң ай, жипти эле байлап алыптыр ай, материал жетпей калгансың. Ай, жок. Элестеткиле, врачтардын наркозу түгөнүп калыптыр. Эмне кылып атасың? Кум эле атабыз. Силерде наркоз жок беле? Жок. Улантабыз. Жайында эле жай мезгил өттү. Элестеткиле, аялы менен күйөөсү көлдүн жээгинде куткаруучу болуп иштеп калыптыр. Карап атасың да, э? Кара. Не турасың? Эмне болсо? Эмне болмок, эмне карайсың? Менде карай турган эчтеке жок да. Тигилерде бар экен, дүңкүйүп, дүңкүйүп. Анан эмне кылайын? Мен куткаруучумун да, мен карашым керекпи? Куткаруучу деген көлдү карайт, сен кумду карап атасың. Кумдан көлгө барат атпайбы? Кумдан көлгө барат, албетте. Кыз чөгөт. Мен сүйлөп баштаганда кыз чөгүп калат да, албетте кыз чөгөт. Ай, кыз, ай, пульс текшерели. Жок, жок, жүрөгүн текшер, жүрөгүн текшер, бол. Текшер. Текшересиң да. Жүрөгүм курбай атат. Текшер. Мындай жакшылап текшербейсиң мындай. Искусственный дыхание кылайын, э? Французский дыхание кыл, муа, муа, муа деп. Кылбай эле коюн. Бас кармап лапайт этип алсаң, жаш кыз да лапайт этип, артынан кармабайсыңбы мындай? Тим эле. Мына, мына. Мына. Не? Мына, мына. Ай, ажырашам сен менен болду, ажырашам мен. Алдыңыздарда Евраш командасы Евразийский университетинен. Рахмат. Биз улантабыз, кийинки команда сахнага чыкмакчы. Баткен облусунан келген курама команданы өзгөчө кол чабуулар менен тосо алабыз. Эң алыс жерден келди кол чабуулар, КГБ командасы. Кутмандуу күнүңүздөр. Менен, урматтуу күлкү күйармандары, урматтуу агайлар, эжелер, мына кайрадан 6-сезон спорт ортосу, алдыңыздарда КГБ командасы. Саламатсыздарбы? Андыктан, урматтуу достор, мынакей кайрадан 6-сезондо көрүшүп отурабыз. Достор, кандай, кимде жаңылыктар, элдерге айтуучу сөздөр бар, кимде бар? Менде гаишниктерге сөзүм бар да. Айтчы. Гаишниктер постоянно токтотуп алып туруп, эмне, ичип алгансыңбы, ичип алгансыңбы деп айта бересиздер. Айнанайын акалар, бирер жолу бир нерсе жеп алгансыңбы деп дагы сураңыздарчы. Рахмат, аябай жакшы. Кимде кандай тамаша бар? Балдар, менде бир тамаша бар да. Өтө бир эринчек балдар тууралуу. Кандай балдар? Эринчек. Зериккен балдар, а? Өтө зериккен. Көрө. Өтө зериккен. Балдар, пил болуп калсаң, пил. Алдыңдагы тамакты колуң менен ора болуп алып отурбастан, мурдуң менен алып жеп отура берсең. Байкелер, жылан болуп калсага, жылан. Путубуз менен кыйналып, баскыча жерде жатып, сойлоп, сойлоп жүргөн кандай жакшы, а? Эшек болуп калсаң, эшек. Болуп калсаң дедим да. Кандай шуну зерикпей айттыңар, э? Балдар, өтө зеригиштүү тамаша экен, зеригип кеттим мени. Анда көлкөгө мына тамашага келдик, бир сонун бийлеп баштайлы биз дагы башка командалар. Кеттик, ана бийлеп баштайлы. Жакшы курак экен, күйөөгө тийгиси келип калат экен. Рахмат, достор, андыктан келиңиздер, тамашаларга өтөйлү. Биздин эң эле алгачкы тамашабыз. Көлдүн жээгинде болгон окуя. Ата? О, балам. Мына алдыдагы балыктар кандай балыктар? Бу алдыдагы балыктар, балам, алтын балыктар. О, аябай кымбат балыктар да булар. Аттары ким? Бири сазан балык. Бири форель балык. Бири азамат балык. Аябай азамат балык. О, азамат балыкка жетем деп канча балыкчылар жүгүрдү. Жетпеди, азамат экен. Ата? Ау? Мен азамат балыкты көргөнмүн. Каерде көргөнсүң? Аквариумда. Сен аквариумда эмес, телевизордо көрсөң керек. Ата? Оу. О, арык балык өлүп калбайбы? Ау, арык балык өлбөйт. 5 жылдан бери жүрөт. Ак ийилет сынбайт, студент ач калат өлбөйт дейт. Студент балыктар өлбөйт олар. Ата? Оу. О, жанындагы сулуу балыктар кандай балыктар? Шу азамат балыкка жетпей калган балыктар да ошолор. Ата? Оу. Бирини Баткенге алып кетпейлиби? О, балыгың өзү Баткенден келип ошол жерде отурат. О, ата карап турганды көрдүңбү? Балыкпы? Балык эмес, ушу көлдүн ээси шоолот коюп кеп капты, жутуп туруп кетейли, балам, жүр, тезирээк кетейли. Келиңиздер, урматтуу туугандар, мынакей жакшынакай ушул 6-сезондо көрүшүп, кыска нуска тамашаларыбыз менен албетте ушу Баткен КГБ команда болду. Ал эми аягында биз эмне демекчибиз? Урматтуу алтын балыктар, аквариум балыктар, арык балыктар, балык балыкты жебейт. Баткендик балыкчылар күндө эле кебейт. Мо дипломду бербесеңер, бизди Баткенге киргизбейт. Бир жолуну кылыңыздар. Чоң рахмат, КГБ командасы болду. Кол чабуулар КГБ командасына. Кийинки курама команданы тосо алалы. Нурзат Токтосунованын алып баруучулар мектебинен түзүлгөн курама команда сахнада, Нур командасы. Кутмандуу кечиңиздер менен, урматтуу айымдар жана мырзалар! Билесиздерби, мен көптөн бери аябай байкап жүрөм да, эң мыкты жигиттер Таласта экен. Неге? Санап берейинби? Мисалы үчүн, Урмат Үсенов, Ома, Мирбек Атабеков. Ооба. Койгулачы, кыздар, эң мыкты жигиттерди билесиңерби каяктан? Оштон. Эмнеге? Айтайынбы? Гүлжигит Сатыбеков, Дайыр Исмадияров, Темир Назаров. Ой, кыздар, каяктагы Ош, каяктагы Талас? Эң мыкты жигиттер Баткенде да. Неге? Мисалы, кимдер эле? Өлө, кыздар, жардам бериңдер, а? Айымдардан жарнама. Wash and go. Head and Shoulders. Шампанский. Ош базарда болгон окуя. Айка, эмнеге Ош базар? Кичине Дордой Плаза дебейсиңби? Макул, уят коелончу. Дордой Плазада болгон окуя. Саламатсызбы, эже, самса канчадан? Айка, кичине уят кылбай, Ош базар дебейсиңби? Өтө эмоционалдуу кыз. Алло. Алло, жан, бүгүн бара албай калдык, башка күнү баралычы. Курбу кыздар чогулушту. Майрам, эмне болду? Эмнеге атасың? Мен семизмин. Сен семиз? Ким айтса семизсиң деп? Көчөдө кетип баратсам, бир бала: «Эй, чоң кыз, тааныша албайлыкпы?» — дейт. Балким, ал сени жактырып калгандыр. Ал «чоң кыз» деди. Майрам. Майрам, сен мына жапжашынакай, таптатынакай кызсың. Мына Акина айтып койчу, мен семизмин. Сага караганда Каймала семиз. Алып атасыңар. Мени карасаң, мына, мен семизмин. Ооба, семиз. Мына көрдүңбү? Чын эле семизсиң. Ооба, семизмин. Семиз экенсиң. Кыздар, мен эмне, чын эле семизминби? Ооба. Мен чын эле семизминби? Мен семиз эмесмин. Өзүң семизсиң окшойт. Кечки жаңылыктарга көңүлүңүздөрдү бурабыз. Ала Тоо маалымат программасы. Саламатсыздарбы? 27-28 сентябрь күндөрү Ош шаарында Энсан Кыздар кафеде. Кыздар, баягы беш косор жейтин айтып атпадым беле? Азыр ошого чыгам. Эми үнүн чыгарып койсоң, үнүн чыгарып койсоң. Алло. Алло, да. Алло, Бакыт? Ооба, там ким бул? Кандай, мен Камила. Кайсы Камила? Бакыт, мен сен сүйлөшкөн кызың Камила. Эч кандай Камила Мамила деген тааныйм болмой ачала. Кыздар, бул тамаша көрүн. Ушуну тамашалай берет, азыр карап турсаң кайра чыгам. Алло? Алло, да. Алло, Бакыт. И тамашалабачы, биякта дос кыздарың да турат. Эмесе бол чала дедим, бол чала. Туулган күнүң менен, Камила. Мен айттым эле го тамаша кой депчи. Алчу. Алло, Айбек. Мен Камила. Ой, эмесе чалам, ой, кеч бол чала. Туулган күнүң менен. Чез. Сулуулук адамдын жүзүндө эмес, жан дүйнөсүндө. Кийиминде эмес, мүнөзүндө. Алдыңыздарда Нурзат Токтосунун алып баруучулар мектебинен Нур айымдар командасы болду. Чоң рахмат. Так, кийинки команданы тосо алалы. Мен ойлойм, өзгөчө команда, Тамаша шоу лигасынын үчүнчү сезонунун чемпиондору. Быйыл болсо, ооба, 15 сентябрда мэрдин кубогу өткөрүлгөндө да бул эки мыкты команда кошулуп, мэрдин кубогунун ээси болушкан. Эң маданияттуу жерден келген эки команда тең ошол жерден келишкен. KG77 жана Ак Өргө Сити командалар кошулуп, сахнада эң маданияттуу команда Ак Өргө Сити. Yeah. Let's go. Саламым айта кетсем өзүмдүн элдериме, өз жендеттериме, кыргыз мекениме. Кел жакын келгиле, силерге сөздөр бир бирине тергиле, бир бирине тергиле. Let's go. Эмне болуп атасың? Эмне болуп атасың? Ырдап атам, сен эмне болуп атасың? Жок, эмнени ырдап атасың? Эмне болду? Ишиң эмне? Эмне болду? Эмне болду? Э, Саке, кой. Э, кой, Эмил. Кой де. Э, кой. Эмне болду? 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 Кой. Эмне болду? Э, кой дейм, эй. Эй, кой, эмне Болду, эй. болду? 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 Болду. Точно? Точно. Болду, э? Өзүң эле эмне болуп атасың? Эчтеке, жакшы эле болду. Болсо болду да. Болду. Эй, эмне болуп атасыңар? Болду, токтотузу. Кой берди атам. Кой берди. Кой берди атам. Кой берди мүсүнү. Кой берди. Эй, ким ал? Куба. Эй, сенсиң да Куба. Мен Куба кечи ал Куба. Жакшы. Жакшы. Билесиңер, балдар, урматтуу туугандар, менде бир ойлондуруп жүргөн бир суроо бар да. Эмнеге адам баласы ойлонгондо монтип ойлонот да? А эмнеге мисалы монтип ойлонбойт? Туура, туура, э. Мисалы. Эмнеге мисалы үчүн монтип ойлонбойт, э? Мисалы монтип эмнеге ойлонбойт, а? Мисалы эмнеге мынтип ойлонбойт? Айтып ойлонот. Айтып ойлонот. Урматтуу туугандар, сиздер үчүн эксклюзивдүү тамаша. Оштук орус телефон менен сүйлөшүп аткан кези. Алло! Валера! У тебя голова не работает. Валера! Аны эмесе, 2013 жыл 12 октябрь, 6 сезон ачылышы, Ак Өргө Сити командасы. Let's go! Ардактуу туугандар, биздин эң эле алгачкы тамашабыз Кыргызстан аскер чек арасындагы бир аскер. Улантас жөн гана көчөдөгү бир кызыктуу учур. Эй, эй бала, кандай? Жакшы? Кандай? Атаң кайда? Атаң кайда, атаң? Атаң кайда? Атаң кайда, атаң? Эй, атаң кайда, атаң, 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 атаң. Үйдө? Тур, чакырып чыкчы. Эй, кандай баке? Эй, балаң эмне болуп калган? Балаң эмне болуп калган? Ой, окей. Келиңиздер, ардактуу туугандар, бизден кийинки Кечиресиздер, биздин кийинки тамашабыз болуп бул. Кечирип коюңуздар, улан төрөбүз, урматтуу туугандар, биздин кийинки тамашабыз. Болду, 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 болду. Болду. Ойноп атпайсың. Ойчу, чоң эле кишибиз да, уят. Болду, теппей жок. Сен теппей болду. Өлүп кетейин дечи. Өлүп кетейин. Өлүп кет. Эркек болбой калайынчы. Эркек болбой калайын, болду. Эркек эмес. Теппейм, болду. Бир теппей жок. 2, 3. Улантабыз, ардактуу туугандар, көчөдө бир балага эки бала жабылып мушташып жаткан учуру. Бергилчи. Бергилчи. Ме, ме. Давай, давай. Качтык, качтык, качтык. Эй! Ой! Достор, биздин Ак-Өргөдө жаңы оркестр тобу ачылды. Анын солисти Курманбеков Кубаныч. Дүркүрдө кол чалар менен тосуп алыңыздар. Саламатсыздарбы? Ж, Ж, А, Ж, А, Жаш, Жаш, Жаше, Жаше, Жашелек, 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 Ш, А, Ш, Ай, Ш, Айр. Жашелек шайыр, жашелек шайыр. Ш, А, Ш, А, Т, Ш, А, Т, Ш, А, Т, Ан, Шатан, Шатанган, Шатанган, жашелек шайыр, Шатанган, жашелек шайыр, Шатанган. Ж, А, Ж, А, Ш, Ж, А, Ш, Т, Ж, А, Ш, Т, Ж, А, Ш, Т, Ар, Бар, Б, Барбы, Барбы. Жаштар барбызбы, а, жаштар барбызбы, жаштар барбызбы. К, айыр, кайыр, кайыр, кайырма, кайырма, а, кайырма экен, кайырма. А, И, А, И, А, А, И, А, И, Ой, Ой. Эй! Эмне болуп атасың, биринчи жолу концерт берип атсак, жинди? Өзүң ырдачы. Эй. Ырда. Ушунда мен үйрөтүшүм керек. Черткиле. Давай. Черткиле. Жа, жаш, жашеле, жашелек шайыр. Эй, ким жазган текст? Эй! Эй, сен жаздың беле? Ооба, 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 ооба. Эй, жинди. Ча, ча, чапа, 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 сен да жаздың. Чапа. Ардактуу туугандар, кыргыз эстрада ырчылардын арасынан бир ырчы айым өзүнүн концертинде ырдап жатып, шиш такасы такалып калыптыр. Келе көрөбүз, ошол ырчы айым сахнада. Гүлназик учур жайып жашыл жаз демине ачылат. Кыз назик сүйүп калса эгер махабатын жашырат. Кушталанып жалгыз ойго чөмүп, кай бир кезде ирмен жаш төгүп, кыздын сыры, кыздын сыры жүрөктө катылат. Ак сүйүүгө арыга жок, ашыктыгым артылат. Эх, кандай зор күчкө адам өзү тартылат. Эх, кандай зор күчкө адам өзү тартылат. Сен көпкө байкабадың жаным, арзып сүйгөн жүрөктү. Ал кезде жүрөгүм сүйүү махаббатын түнөттү. Сагынычым улам улам артып, карегимде ыйык нур балкып, сен деп гана, сен деп гана жашаган күн өтүп. Ак сүйүүгө арыга жок, ашыктыгым артылат. Эх, кандай зор күчкө адам өзү тартылат. Эх, кандай зор күчкө адам өзү тартылат. Урматтуу туугандар, биз тойдун аягында бир жакшы бир макал менен бүтүрөлү дедик. Эмне деген жакшы макалдар бар эле? Жашоо бар, жашаш керек. Ак Өргө тамаша шоу. Кыздардын баардыгы жакшынакай. Ак Өргө. Тамашоу. Балдардын көздөрү бакыракай. Ак өргө тамашоу. Калыстардын баары фарфыракай. Ак өргө тамашоу. Муа, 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 муа. Бардык командалар, келиңиздер. Кол чабуулар астында бардык командалар чакырып алабыз. Эң мыкты тамаша, эң мыкты оюнчу, эң мыкты команданы кайсыл командалар ээ болгондугун биз, албетте, калыстар тобу менен бирге билмекчибиз. Анда эмесе сөздү футбол боюнча Кыргызстан курама командасынын капитаны, мыкты футболист, жакында эле үйлөндү, Кудай буюрса, бакыт каалайбыз. Азамат Байматов, кол чабуулар. Чоң рахмат. Кутмандуу кечиңиздер менен, ардактуу Тамашоо лигасынын көрөрмандары. Мен, албетте, абдан чоң кубанычтамын сиздер менен бүгүн 6-сезондун ачылышында катышып жатканыма. Мен оюмча, бүгүн өзгөчө майрам десем болот. Сиздерди майрамыңыздар менен куттуктайм. Баардыгыңыздарга сезондо ийгилик каалайм. Чоң рахмат. Рахмат, Азамат мырза, рахмат. Уланталы. Келиңиздер, Бактыгүл Сокушова, сөз сизде, келиңиз. Саламатсыздарбы? Саламатсыздарбы, командалар? Сонун оюн болду, билбейм, сезондун ачылышы менен биринчиден куттуктайм баарыңарды, Эрмек, сени куттуктайм, команданы куттуктайм. Команда, Ак өргө командасы, силерге сөз жок деп. Силерге сөзүм бар, рахмат силерге. Акыркы оюнда мен боорум эзилгенче күлдүм, өзгөчө жана шиштакага, такалып калган шиштакага чоң рахмат. Бул болгон окуя окшойт, э, Бактыгүл? Жок, мен ырдабайм да. Суперинфонун балким концертинде чыгып барат. Рахмат, келиңиз. Рахмат. Андан кийин бүгүнкү кыздарга мен Нур командасына аябай рахматымды айткым келди. Алгачкы чыкканга караганда кыйла жогорку деңгээлде чыкты. Өзгөчө бул кыз жана эмоциясы мага аябай жакты. Бир нерсе жана эмоциясы менен ой деп турду го ушул жерде. Чынында көп кыздардын жакшы проблемаларын көргөзүп бере алган экенсиңер. Рахмат силерге. Баарыңарга негизи эле жалпы рахмат. Сонун оюн болду. Эмкиде мындан да сонун оюндарды күтөбүз. Рахмат, Эрмек. Рахмат, Бактыгүл. Бар болуңуз. Чоң рахмат. Келип туруңуз. Эрнст Абдыжапаров агайыбыз. Келиңиз, агай, сөз сизде. Кутмандуу кечиңиздер менен, кымбаттуу ушул тамашоонун көрөрмандары жана оюнчулары. Менин оюмча, бүгүнкү күндө мына позитив, силер өсүп аткан учуруңар. Силерге чоң рахмат. Статистиканы жактан силер оюндан оюнга чейин жогорку оюнду көрсөтүп атасыңар. Токтобогула, тынбагыла, өсө бергиле. Анан дагы бир команданы айтпай койгум келбей, кое албайм. Бул Евраш командасы. Евраш командасы. Силерге чоң рахмат, чоң ийгилик. Анан мени өзгөчө таң калтырган, суктандырган дагы бул Нур командасы. Рахмат. Чоң рахмат, Эрнст Абдыжапаров агайыбыз. Улантабыз. Замира Молдошева жекебиз, келиңиз. Саламатсыңарбы? Силерди баардыгыңарды 6-сезондун ачылышы менен куттуктайм. Баарыңарга чоң рахмат. Мен ойлойм, бүгүн баардыгыбызга тең силер жакшы маанай тартууладыңар деп, баарыңар аракет кылып турсуңар. Эми Ак өргө эми 6 сезондон бери ойноп келатасыңар. Быйыл бүгүн аябай жакшы оюн көрсөттүңөр. Рахмат силерге. Азаматсыңар да. Негизи эле бүгүн оюн жакшы болду. Мен силерге өзүмдүн атыман чоң ыраазычылык билдирем. Рахмат силерге. Рахм деп кетти Замира эжекебиз, рахмат. Жана өкүл атасынын ордуна өкүл баласы сүйлөйт экен. Келиңиздер, эстрада ырчысы Урмат Усенов. Чоң рахмат. Ассаламу алейкум, урматтуу оюнчулар. Бүгүн баардыгыңыздарды 6-сезондун ачылышы менен чын жүрөктөн куттуктайм. Мен үчүн, мен ойлойм, зал үчүн, анан оюнчулар үчүн, биз үчүн чоң майрам башталды. Буюрса, жаңы чоң жарыш башталды. Ошондуктан ушул жарыштын башына баарыңарга ийгилик каалагым келет. Албетте, көчтүн башы кайда барса, аягы ошол жака барат дейт. Башын бизде бүгүнкү көчтүн башын Позитив командасы чоң чекит менен кандай чоң мындай эсте калчудай нотада баштап берсе, Ак өргө командасы ошондой нотада бүтүрүп берди. Мындан кийинки баардык командаларга чоң-чоң ийгиликтерди каалайм. Рахмат сиздерге. Чоң рахмат. Бар болуңуз. Жана ошондой эле, албетте, жыйынтыктоочу сөз өзүбүздүн оюбуз менен, анан балким калыстар тобунун жалпы чечими менен бөлүшөбүз. Кыргыз Республикасынын эл артисти, калыстар тобунун төрайымы Гүлнур Сатылганова эжекебиз. Кол чабуулар. Чоң рахмат. Мына баардыгыңыздарды куттуктайм бүгүнкү ушул 6-сезондун ачылышы менен. Анан жаңы командалар кошулуптур, биз кубанып атабыз. Ошол жаңы командаларга албетте ийгилик каалайбыз. Анан бул жерде айтыла турган сөздүн баардыгы айтылды окшойт. Мен азыр жыйынтыгын айтып койсом. Биз эми ушул калыстар тобунун чечими менен мыкты командага эки команданы тандап. Мындай кылбайлыбы, Гүлнур эже, мүмкүн болсо эң мыкты оюнчудан баштайлы, интрига командада болуп турсун. Эң мыкты оюнчу деп кайсыл оюнчубузду таптык? Эң мыкты оюнчу деп мына жаңы командадан Нур командасынан Адинай деген кызыбыз. Кол чабуулар, Адинай. Тамашуу жаңы оюнчу. Анан келечекте жакшы оюндарды күтөбүз. Кол чабуулар. Жана ошондой эле мен ойлойм, сэндвич менен шорону анан алып кетесиздер. Эки оюнчу бар бизде. Адинайды байкадыңызбы? Деп кетти азырчы. Биз эки оюнчу, эки команда тандап алдык да, анан эки тамаша болуп калды. Себеби жакшы командалар бар экен, жаңы болсо дагы, биринчи жолу ойноп атса дагы жакшы көрсөттү. Ошондуктан экинчи оюнчубуз ушул эле жаңы Эвраш командасынан Азиз деген жигитибиз болду. Кол чабуулар, Азиз. Кол чабуулар, Азиз, келе кой. Мен ойлойм, сэндвич той болсо Азизге берели, кыздарга болсо Максим Шоро. Чын жүрөктөн кол чабуулар. Кол чабуулар, буюрса мынакей мыктылар. Адинай менен Азизге ийгилик каалайбыз. Анда эмесе мыкты тамаша, эки мыкты тамашаны тандап алдык. Бул жанагы Бруклин деген команданын Атамбаев менен Обаманы көрсөткөн тамашасын тандап алдык. Браво, кол чабуулар. Мед Академия, Бруклин. А эми экинчи команда, экинчи мыкты тамаша бул Олимпик командасынын жана лохтор жөнүндө көрсөткөн тамашасы аябай элге жакты. Кол чабуулар. Олимпик, келиңиздер. Чын жүрөктөн. Анан могул албетте той болсо сиздерге. Жана охтор менен бөлүшүп жегиле. Рахмат. Рахмат Олимпик командасына. Эң мыкты команданы айтанын алдында Гүлнур эже, эң мыкты команда үчүн Кыргыз Республикасынын эмгек, миграция жана жаштар министрлигинин министри Алиасбек Алымкулов агайыбыз бул сезондо жаштарды колдойм дейт. Эң мыкты команда үчүн чакан белегибиз бар, 5000 сом. Эгерде эки команда бөлө болсо, анда 2,5дан келиңиз. Эгерде бөлө болсо, келиңиз. Анда эмесе эң мыкты команда деп Ак Өргө командасы жана Позитив командасы. Браво! Позитив! Ак Өргө Сити. Кол чабуулар. Келиңиздер, балдар. Эмил, келиңиз. Чын жүрөктөн куттуктайм. Шума, келиңиз. Алиасбек агайыбыздан 5000 сом. 5000 сомго диплом жасата аласың өзүңө. Эмил эсептеген билет экен, сертификатты мен алайын. Кол чабуулар. Кол чабуулар. Ал эми бул белектерди мен ойлойм, биздин балдар оюндан кийин аласыздар. Кудай буюрса, дагы бир жолу Гүлнур эжеке, калыстар тобу сиздерге терең таазим. Урматтуу көрөрмандар, эртеңки чейин жолукканча командалар дагы бир жолу ийгилик. Көрүшкөнчө сак саламатта калыңыздар. Алга Тамашоу, алга Кыргызстан. Чоң рахмат.